Бул үй Бишкектин четиндеги Орок айылында жайгашкан, бирок 2 жылдан бери талашта. Учурда Ленин райондук сотунда соттук иштер жүрүүдө. Там беш баланын энеси, жетим кыз Сайкал Эсенбековага таандык. Биз бул жагдайды бир жылдан бери чагылдырып келе жатабыз. Жетим кыздан үйдү талашып жаткан ким десеңиз, ал кыргызга аттын кашкасындай таанымал ырчы Сагынбек Мумбеков жана анын адвокаты Уланбек уулу Бексултан. Созуп сат, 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 сат. Өзүң сат, сат деп ырла. Ой, эмне, мен сатып аткан жокмун да. Экенсиз да, ушундай жакшы ырларды жазасыз, бирок мына жетимдерден үй талашып отурасыз да. Менин балдарым үйдө жалгыз отурганда үй сатылат, чыгып кеткиле үйдөн деп кууп чыгып, балдарымды кууп, коркутуп туруп кирген экен ошол жерге кишилер. Ошол Кандай дейсиз? Билбейт, алып кете Бул берет. экспертиза боюнча, эчтеке экспертиза дебейм. боюнча кандай дейсиз? Сот чечип атат, болду, биз эчтеке дебейбиз. Ошону күтөсүздөр да сиздер деле, э? Көрөбүз. Жанагы инвалидный үйлөрдө жашап жүрдү. Анан булар ошондо киргизбей койгон. Анан жашатпай койгон. Ал үйдөн. Ошо кууп чыккан үчүн айтып аткан. Жок, Мен Самит 2 байке. жашымда бизди таштап кеткенде мен кантип кууп чыгат элем? Ороктун баары кууп чыгат чыкканы- да. Кичинекей времянкада өскөнүмдү, ошол эки этаж үйдү сиз айтып аткан апам жалгыз мен байкелерим менен салган. Мен кууп чыгайын деп, мен сизден куудум. Сиз телефондон мага айттыңыз. Мен Сен эч качан эч кимди кууган жокмун. Жок, барганда атпайсыз эжечи, барган. Мен барган эмесмин. Бирок сизге эч кандай тууганчылыгыңыз жок, баккан эмес, эчтеке Ой, тиешеңиз мен болгон. Ал мыйзамда ал кеп бар, бак, тууган бол деген жеринде жок. А, сөз сиз түшүнүктүү. Сиз эми, Сагындык байке. Сен эмне, мен неме атасың? Мен мына адвокатым жооп берди. Мен дагы мени эмне темсил этесиң? Мен өзүм Үй талашып атасыздар да. Ой, айлана айтпадыкпы? Талашкан жок. Кайрат, Сизге завещание өткөрүп белгилейм багысы. Өз мындай айтайынчы, өз ыктыяры менен өткөрүп берген аксакал. Эмне Болду. себептен? Эмне себептен? Жөнүнөн жөн эле мен Жөн эле. кыздарга бергенге чейин өз жөнүнөн жөн эле бизге өткөрүп берет. Бул кандай өзү? Тартып алам деген кишиге эле эмне, тарттырып коюш керекпи? Андай болбойт да. Жетим жесирлерди. Эсенбек байке бияка эч кандай эмес, тийген эмес. Эже байкуш өзү чаптап саптап, антип мынтип эки уулу менен ошол экинин баарысын тең курган. Гарантия, мен Эсенбек байкеге биз тууганбыз дечик да, биз таластыкпыз, тууганбыз дечик. Анан менин тууганым деп бир кишини көрсөткөнүн көргөн жокмун. Суд определил назначить по гражданскому делу по заявлению Эсенбековой Сайкал Эсенбековны государственной нотариальной конторе Ленинского района города Бишкек, Момбеку Сагынбеку Жаманкуловичу, Уланбеку Бексултану о признании завещания недействительным, посмертную судебно-психиатрическую экспертизу, поставив перед ней следующие вопросы. Аксакал оорукчан болгону шек келтирген үчүн психоневрологический экспертизаны назначать этип атат, посмертный деп. Мына атам дагы, апам дагы өтүп кетти, биз менен жашаган байкем дагы өтүп кетти. Мына жеңем жети баласы менен, өзүмдүн төрт балам бар. Анан ушундай сыйлуу эле байке Момбеков Сагынбек, аябай жакшы ырларды жазчу байке ушинтип бизден үй талашып атат. Таласка белгилүү адвокат Буланбек уулу Бексултан экөө ушинтип алдап, атамдын карылыгы менен воспользоваться этип, завещание жаздырып алышып, бизди ушинтип үйдөн чыгарып атышат. Ата энеси Сайкал 2 жашында ажырашып кетишкен. Мындан улам атасы тууралуу кабары болгон эмес. Апасы каза болгондон кийин мураскерлер пайда болуп, көйгөйлөр башталган. Мен атамды кичинекей кезимде вообще көргөн эмесмин, эч бир жолу да келген эмес. Мамам айткан, мен 2 жашымда таштап кеткен, эч бир алимент берген эмес, көргөн эмесмин да. Мындай атаны издеш керек, анан атам бар турбайбы деген мындай даже чувство, сезим менде жок болчу да. Атам жок, өстүм, ошо жок деп эле жүрө бергем да. А бирок үйдү почему то эми мамам өзү айтканда, мен үйдү сатып алгам, атаңа оформить эткем, сен жалгыз кызсың, бул үй сеники деп эле мамам деле чыгынбай, мен деле кичинекей жашмын, билбей эле жүрө бериптирбиз да, ишенипчи. Анан ушундай мошенниктер алдап жаздырып алышыптыр. Анан сиз чалдыңызбы ошо Буланбек уулу Бексултанга, Сагынбек Момбековго чалып сүйлөштүңүз, эмне деп атат? Ооба, Буланбек уулу Бексултандын номерин табып жаздым. Биринчи чалсам, алган жок, жазсам, просто эле блок кылып койду, любой номерден мени блок кыла берди. Негизи ал бир жолу бияка келиптир. Мен сүрөтүн таап, Инстаграмдан эжелериме жибердим да, ушундай кишилер наследникке претендент болуп атышыптыр десем, Турцияда иштеген эжем сразу тааныды. Мен Турциядан бир жолу келгенде, ушу Таластан биз тиги инилериңиз, биз. Байкенин деп, жеңе деп келишкен дейт. Ушу байке начар болуп атат ден соолугу, сиздин ден соолугуңузду көрүп коелу деп келгенбиз деп. А мамам онкология болуп ооруп аткан ал моменттечи. Анан аябай сыйын көрүп, ал, оказывается, мынтип изилдеп, акырын келиптир да. Бул үй эми байкебиз каза болсо эмне болот, жеңе деп, аябай жеңе деп ушинтип сүйлөгөн дейт, как тууган катарычы. «Я точно его лицосун запомнила», — деди да эжемчи Бексултанды. Ошо акырын келип кеткен экен. Ошону тааныды эжелериңиз, э? Бексултанды тааныды, а Момбековду тааныган жок. Момбековго мен чалып түшүндүрдүм: мына апам каза болду, байкем каза болду, мен өскөн үй, талашпаңыздар, негизи чынында силердин биякта эч бир акыңар жок да дедим да десем, «Жок», — деди, «биз атаңды кээде тияк бияка мен ташып койчумун, кээде үйүмө келип айранымды ичип койчу, билгениңди кылып ал, үй биздики», — деп койду. Сагынбек. Момбеков Сагынбек ошентип сүйлөштүк да. «Эмне кылсаң ошо кыл, үй биздики», — деди. Сиз ошондо атаңыз дагы, апаңыз өтүп кетип атат да? Ооба, бул мен өскөн үй да. Сиз ушул үйдө өскөнсүз? Ооба, сатууга аракет кылып, уже эмеге коюшуптур. Сагынбек Момбеков менен анын адвокаты негиз катары Сайкал Эсенбекованын атасы бул үйдү аларга карылар үйүндө жашап жүргөндө кирез катары калтырганын жүйө келтиришүүдө. Айтсаңыз, кантип сизге өткөн, кантип завещание өткөн ал киши? Жок, ал боюнча мен айта албайм. Азыр процесске кирип туруп эле, процесстерден кийин сурап алгыла, э. Процесс мейли, процесс сиздерге кантип өтүп атат? Сизге анан бул Сагынбек Момбеков эмне кылып өтүп атат, ошону айтып бересизби? Бул өз ыктыяры менен аксакал берген. Ал өз азыр өз ошол атасын өздөрү жетим жесирмин деп, азыркы бүгүн өлүмүш болуп аткан адам, ал өзү ал турмушта балалуу чакалуу, өзү атасы экенин өзү баккан эмес, көргөн эмес. Доо арызын окусаңар, доо арызында жазып атат. Сизге да жазып, сизге кантип, эмне себептен жазып берип атат, ошо себептерин түшүндүрүп коесузбу? Бакпаган үчүн кыздары. Сиз бактыңыз беле? Кыздары, балдары бакпаган үчүн. Сиз бактыңыз беле? Биз баксак да, бакпасак да, мыйзамда андай көрсөтүлгөн эмес. Жок, сизге завещание өткөрүп. Жок, мейли, бакса. Өз мындай эле айтайынчы, өз ыктыяры менен өткөрүп берген аксакал. Эмне себептен, эмне себептен? Жөндөн жөн эле мен кыздарга бергенге чейин өз жөндөн жөн эле бизге өткөрүп берген. А, жөндөн жөнгө элеби? Жөндөн жөн эле өзүнө өткөрүп берген, э. Эми биякта болсо Сагынбек Момбеков агай, сизге эмне болуп өттү эле? Биякта болсо жөн эле өткөрүп бере койгон. Сиз азыр комментарий бербей эле, соттон өздөрү көрүп алса эле. Жок, сизге кантип өттү эми ошону? Сиз бактыңыз беле же карадыңыз беле, дос беле, балдары бар экенин билчү белеңиз ал кишинин? Ал досум болчу, ал биздин гезитке келип постоянно. Бакканыбыз үчүн өттү да бизге. А, бактыңыздар, сиз эчтеке кылган жокмун деп атпайсызбы? Эми силерге ошентип койдум. А, ошентип койдузбу бизге? Силерге ошентип. Байке, камерага сүйлөп атасыз го, билесизби ошону? Кайсы камера? Силер айтып атпаймынбы, биз комментарий бербейбиз деп атабыз. Соттон келип туруп угуп алгыла. Биздин да эркибиз бар. Силердин да эркиңер бар болсо, биздин эркибиз бар. Бизде эч кандай эме жок. Ошон үчүн айтып атам, бар. Соттон келип азыр процесстен угуп. Жок, катышабыз, байке. Биякта да алып алайын, убакыт бар да эми. Бияктан Сагынбек байке, сиз эми элге аттуу баштуу кишисиз да. Эмне болуп бул жетимдердин үйүн талашып атасыз? Жетим. Иә, ошол мына жетим экен, азыр агасынын каза болуп калган балдары менен жети бала жашайт экен. Ал абышка өзү жетим болуп жүргөндө, ал каякта эле? Эмне болгон, ошолор айтсаңыз, эмне болду? Ошо жетим болуп, эч жерге батпай, үй жатар жери жок, итканасында бошотпой, акыбалы ушундай начар болгондо, эки жолу барганда кайнатасы түртүп, жоголдум, сенде атасы жок экен деп, эки жолу түртүп кетирген. Анан ошо ыйлап алып туруп, бизге ыйлап, бизге кайрылып неметип атты. Биз өзү бактысызбы ошол кишини же тууганчылыгыңызбы же кандай? Сен кое тур, багамбы бакпайм, ал любой кыргыздын милдети. Начар кыйналып баратса, сен деле көтөрүп неметкенге биздин акыбыз бар, кыйналып калсаң. А тиги чал болчу байкуш. Жок, байке, ал эме бул жерде мүлк талаш болуп атат. Жок, талашын кое тур, талашка. Жок, байке, аны эметпей элеңиз. Талашты. Жок, эмне себептен үй өтүп атат сизге, ошону айтсаңыз, кантип завещание жазып атат? Ал мен айтып бердим мыйзамдын баарын текчи. Жок, байке, сизди уктук, адвокат экенсиз, биякта угуп алалы. Жок, причем ал неметип, ал эки үч немеге которулуп байкуш барды, эң акырында талашка алып барды батпай. 30 жылдан бери карылар үйүндө жашап атат. Анан Жок, карылар үйүндө жашап атса, анан үйдү силерге эмнеге өткөрүп берет? Эмне себеп болду, айтсаңыз, себеп? Себеп мындай. Сен которо, сен аны микрофон менен эме коркута бербе. Мен коркпой элем, байке, суроо эле берип атам. Видеосу, ал кишинин тирүү кезинде айткан видеосу бар бизде, мына туруп, түшүндүңбү? Анан ошонун жөнүндө дальше неметсең, анан сен эмне үчүн бердиң эле деп. Жок, байке, кызык болуп, 79 жаштагы карыя болгон экен, психический оорукчан болгон экен, кээде өзүнүн кыймыл аракетин жооп берет, ошол эме справкасы турбайбы? Недееспособный деп соттун чечими менен гана табылат. Ошол болуп атканда эми ар кандай эмне болуп атат деп атасыз? Үйүн оформить эткен нотариуска кантип берет, эгерде недееспособный же психбольницада жаткан болсо? Жок, биякта аларды кое бербейт. Кызы ошол жакта жашаган. Эми аны айта берет да, жакшы эле. Ошол жагында тактабайсыңарбы, акыйкат карабайсыңарбы? Баккан эмессиз сиз. Алар 2 жашыбызда эле ажырашып кеткен экен. Мен баккандай андай убакытта болгон эмес. Мен атамды мындай жакшы деле көргөн эмесмин. Сиз атайын ушуну колдонуп, представители болуп, ажырашууну кылдырып, ушинтиптирсиз да. Ажырашкан өзү. Сиз өзүңүз Орокко келип кетиптирсиз. Ошол эжем сизди таанып калыптыр да, келип: «Жеңе, кандайсыз? Эми байке деле карып калды, бул үй эми эмне болот, кимге калат?» — деп, сыйын көрүп, чайын ичип, акырын. Үйгө келиппи? Ооба. Мен үйгө босогосун аттап көрө эле элекмин. Ошо босогосун аттабаган үйдү, адресин билбеген үйдү кантип талашып атасыз? Мен небере, сиз алдап туруп алгансыз анычы. Коюңуз, сиз билгенсиз, башында элечи билгенсиз. Сиз эмнеге мага келбейсиз? Атаң бар экен, тигиндей экен. Эмне втихаря ар жактан сиз жетим, мына жети баласы менен жеңем калды. Ошол жакта менин апамды баккан эжем, жеңем калып атат. Сиз өзүңүз көп балалуу бала ата экенсиз, э? И вам не жалко да? Мен Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаровго чейин тапшырып бара кой. суранам да ушул ишти карап бергенгечи. Ошолчу, апаң дагы ошол разводко болобу, башка документациясына, процесске катышкан. Мен апамбы? Менин апам даже билген эмес, алдабаңыз. Бир келген эмес мамам. Каренко адвокат жалдап отурбайбы? Нет, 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 нет. Садык байке, бияка да жооп бербейсизби? Мынакей, булардан талашып атасыздар азыр экөөңүздөр. Сүйлөй албайм. Процесс башталдыбы? Ал эми жетим кыз Сайкал Эсенбекованын жактоочусу маркум Эсенбек аксакал психологиялык жактан жабыркап келгенин соттун жүрүшүндө билдирди. Мындан улам судья тарабынан документтер экспертизага жөнөтүлгөн. Сагынбек байке, чечим боюнча эмне дейсиз? Сот эмне десе, ошондой. Экспертизаны күтөбүз. Жок, мен сага бирдеке дедимби, айланайын? Мен сизге эчтеке деген жок. Сагынбек байке, коркутуп атат деп атасыз. Эмне кылып коркутам сизди, айтыңыз? Журналист эмне кылып коркутуп атат? Элдин немесине келип. Бир сөз айтайын. Сиздерден чоң улуу кишисиздер, уккула да сөздү аягына чейин. Антип эмне качып атасыз? Качпай эле койдум. Анда туруп турбайсызбы? Мен сөз жок, сөздү укпайсызбы? Мына ушинтип качкан үчүн биз деген айтууга туура келип атат да. Менин балдарым үйдө жалгыз отурганда үй сатылат, чыгып кеткиле үйдөн деп кууп чыгып, балдарымды кууп, коркутуп туруп кирген экен ошол жерге кишилер. Кандай дейсиз? Билбейт, алып кете бул берет. Экспертиза боюнча, экспертиза боюнча кандай дейсиз? Сот чечип атат, болду, биз эчтеке дейбиз. Ошону күтөсүздөр да сиздер деле, э? Көрөбүз. Же Бишкек шаар сотуна обжаловать этесизби? Көрөбүз, көрөбүз. Ойлонуп туруп көрөсүздөрбү? Конечно, убакыт. Сагынбек байке, жана эмне деп айтайын деп атасыз ошону сиздер? Мени келип эле бирөөлөр мен Жок, байке, мына эки тарап болуп атпайбы, мен жалгыз эмес да. Бул тарап сизге жанагынтип коюп атпайбы, ошону эле такталып атат. Эми сиз аттуу баштуу кишисиз да, мен сизди канча жерден көргөм, шайлоолордон көргөм. Туура, анан мен эмне күнөөм бар? Ал чалдын Сизге мен күнөөм жок деп аткан жокмун, мына бияка өзү коюп атпайбы. Бет жок экен негизи, өзүңүз сат, сат деген ырдаш. Эмне, мен сатып аткан жокмун да, мен сага саттым дедим. Жок, сиз Анан завещание боюнча эле деп атпайсызбы? Мен завещание. Жок, булар ошо менен тартып алып. Бакканыбыз чын да, бакканыбыз чын, өзүбүздүн немебиз. Жок, эми ал тиги немеде жүрдү, мен Дайым жанында жүрүп, ошону билип, сиз мага келипчи айтпайт белеңиз: «Сенин атаң бар, Мен сени ушинтип тааныбайм да, атат» мен депчи. Сиз бүт подстроить эткенсиз да, ушундай жакшы ырларды жазасыз, бирок мына жетимдерден үй талашып отурасыз да, аябай жаман болдуңуз. Мени эмнеге элге неметип атасың, жаман көрсөтүп? Мен көрсөтүп эле атам. Мен эчтеке жок, ситуацияны. Жок, чындыкты эле айтып коюңуз. Эгер чындыксыз тарап болсо, сиз айтыңыз, үй мага. Ал киши ошону кантип күнөөнү коюп атпайбы мага. Бул сиздерчи, азыр үйгө завещание сизге өтө турган болсо, мына бул эшикти. Мен завещаниясынын жөнүндө мен талашканым жок да. Мен тиги кишинин завещаниясын айттым, чтоб аны ушунча жылдардан бери жанагы инвалидный үйлөрдө жашап жүрдү, анан булар ошондо киргизбей койгон, анан жашатпай койгон. Ал үйдөн. Ошо кууп чыккан үчүн айтып атканым. Жок, Мен Самбек байке. 2 жашымда бизди таштап кеткенде мен кантип кууп чыгат элем? Ороктун баары чыгат да. Кичинекей времянкада өскөнүмдү, ошол эки этаж үйдү сиз айтып аткан апам жалгыз мен байкелерим менен салганын. Мен кууп чыгайын деп, мен сизден куудумбу? Сиз телефондон мага айттыңыз. Мен эч качан эч кимди кууган жокмун. Жок, барганда атпайбы сизге эжечи, барган. Мен барган эмесмин. Агентстволор. Мен аяка барган. Менин балдарым кичинекей үйдө, чоң кишилер, чоң кишилер үйдө жок кезде, анан кирип барып балдарды коркуткандарың, ошол да коркутканыңар. Азыр адвокаты кетип калды. Эми келиңиздер, могу соттун чечими боюнча экспертиза чыкканга чейин, байке, приостановление болду, э? Сот аябай туура чечим чыгарып берди, калыс чечимине келди. Ал Эсенбеков аксакал оорукчан болгону шек келтирген үчүн психоневрологический экспертизаны назначать этип атат, посмертный деп. Биз аны туура көрүп атабыз. Эсенбекова Сайкал үйсүз калбайт ошол. Азыр ошо эксперттер ошондо деген бүт баягы оорусунун диагноздорун баарын карап туруп, бир бүтүнгө келет да. Ал адам ошол жашында эмне болгон, кандай болгон деп бүт баарын тактап туруп, анан чыгышат экспертиза. Ачыга чейин иш токтоп турат э? Экспертизанын аныктамасы чыкканга чейин иштин толук иш өзү өткөрүлүп берет ошол диспансерге. Ошондуктан биякта соттогу иштер токтоп турат, оно будет приостановлено. Я могу по-русски сказать, да? Да. Я считаю, что самым правильным, мы и ходатайствовали об этом с самого начала, но как бы настаивали. Но именно сегодня было удовлетворено это экспертиза определением судьи. Мы очень рады, и что все разрешается справедливо. Бир жылдын ичинде бир канча соттук процесстер өттү, бирок жаратылуу жыйынтык жок. Учурда Сайкал Эсенбекованын жакындары, кошуналары чогулуп, кыргыз бийлигине кайрылышты. Алар кандай болгон күндө да жетим кыздын үйүн эч кимге саттыртпай турушканын жана колдой турушканын билдиришти. Апа, сиздер кийин баштайлы анда, эмете бериңиздер. Ну, пожалуйста, да, давайте вы. Ким айтат? Апа, сиз айтасызбы, буякта ким жашаган, эмне болгон? Байке, келиң, сизби? Это в формате обращения, да? То есть үйдө жакка. Интересно, что вот этот отец, который, да, его все время здесь Кузнецом почему-то звали, не знаю почему. Ну, кузнец, на самом деле. Ну, я не знаю, кузнец, кузнец, ну, кузнец, кузнец. Вот он до уровня подвала вот сделал. Не, он стены делал, только в Кто один нам? кирпич. Давайте по порядку, да, апа, сиз Один баштап бересизби? Аты ким, Орок айылынын тургунусузбу? Саламатсыздар. Менин бул интервью берип атканым себеби, мен ушул жерде жашаганыма 28 жыл болду. Атым Бермет Жунушалиева Берметмин. 96-жылы ушул жерге көчүп келгенбиз үй бүлөбүз менен башка райондон. Ошондон бери ушул жерде жашап, бир айыл болуп, бир квартал болуп, биз Какын эжени ошондон бери билебиз. Сайкал биз келгенде тырмактай кыз эле, мына азыркы күндө беш баланын энеси болуп отурат. Анан ушундай азыркы убакта ушундай адилетсиздик иш болуп аткандан кийин өзүмдүн граждандык позициямды айтып берейин деп келип отурам. Биз ушул жерге келип жашагандан бери биз Какын эженин жолдошун эч убакта көргөн эмеспиз, ал киши менен учурашкан да эмеспиз, тааныш да эмеспиз. Биз билгенден эже ушул жерде эки баласы менен, кызы менен, берки кыздары менен жашап, ушул жерде ушул үйдү түптөп салып, канча жыл аракет кылып, ушу комокту салып, ушу комоктон келип, биз дагы заттарды алып, балдарыбыз келип, чуркап келип жүрүп, бирок эч убакта ал кишилерди биз, Момбеков деген кишини мен ушул жерден биринчи жолу угуп атам. Анан азыркы убакта ушу Кыргызстанда ушундай адилеттикти орнотуп, жаңы президентибиз, жаңы ГКНБнын чоң жетекчиси келип, ушундай 30 жылдан берки келип аткан акыйкатсыздыкты, адилетсиздикти, ушундай терс көрүнүштөрдү баардыгын ордуна келтирип, абдан чоң иш кылып атат. Элдин баары кубаттап атабыз, колдоп атабыз, сүйүнүп атабыз. Эми адилеттик бизге да жетет деп, биздин да ишибизди, ушу эженин ишин карап, туура чечип, туура жолго салып берет деген ишеничтебиз. Эмне үчүн ушу беш баланы чоңойткон эже, жети, мына ушул жерде азыр жети бала жашап атат, балдардын балдары, эки баласы тең өтүп кетти, эженин өзү да өтүп кетти. Сайкал ушул жерде чоңойгон, ушул жерде окуп чокуп, турмушка кеткен, көлгө кеткен, баардыгын көрүп, биздин көз алдыбызда чоңоюп, өсүп, чоңоюп, ушул даражага жетип отурат. Эмне үчүн эми ушул убакта эженин көзү өтүп Өтүп кеткенде, балдардын көзү өтүп кеткенде, бирөөлөр келип эле бизге да эме берген, доверенность берген деп, бир эмес, эки доверенность болуп атса, акыйкатчылык кайсы жерде, чындык кайсы жерде? Мына азыркы күндө Камчыбек Ташиевич сотторду аябай колго алып, соттордогу болуп аткан адилетсиздикти, ошол жанагы пара алгандардын баарын бетин ачып, баарын жумуштан алып атат. Биздин дагы ушул ишти туура карап, адилеттүү, калыс соттор чечип берсе дейбиз. Эмне үчүн ушул балдар, кыздар талаада калыш керек? Эмне үчүн эженин мээнети, балдардын мээнети талаада калып, анан бизге доверенность жазып берген дегенде, кишилер баягы урусу күчтүү болсо, доого ээси доого жыгат болуп эле, эмне үчүн булар талаада калыш керек? Ушуларды адилеттүү карап чечип берсеңиздер деп, ушул жерде биз, Ороктун жашоочулары, мына келип отурабыз, суранабыз сиздерден. Бул үй бүлөгө жардам бергиле, коргогула, сактагыла, баардыгын закондуу түрдө чечип берсин, калыс түрдө чечип берсин. А болбосо каяктагы эле кечеги келген кишилер эле бизге жазып берген, биз көргөнбүз, биз билгенбиз деп эле, оорукча кишинин оорусунан пайдаланып, алсыздыгынан пайдаланып, ушундай ишке барышы мүмкүн. Анан кантип ушундай өкмөттө, ушундай жашоодо, мамлекетте кантип элдер анда акыйкатка жетет? Каяка барышыбыз керек биз, кимге кайрылышыбыз керек сиздерге кайрылбаганда? Ушуну туура чечип, туура карап, объективдүү чечип берсеңер деген ишеничтебиз, чоң үмүттөбүз сиздерге. Рахмат сиздерге. Он, как говорится, исчез, никто не знал никуда. Я у Какен спрашивала, говорю: «Какен, а где, — говорю, — муж?» Он ушел. Это Сайкал была маленькая совсем, ей года 2-3 так была. Вот она ее всю подняла, как говорится, вырастила. И дом потом строился за счет сыновей. Старший Каныбек был на Сахалине, заработал деньги. Вот они достраивали вот на эти деньги. Потом он здесь маршрутником работал, на автобусе работал, тоже зарабатывал деньги. И вот это вот строилось все. Ооба, биз бул жерге, бул көчөгө жашап көчүп келгенибизге, бул жерге келгенибизге 24 жыл болду, 24төн 25 жылга карады. Биз кошуна болобуз жакын Какен эже менен. Сайкал менен менин кызым экөө тең, мындай классташ, чогуу окушкан. Анан биз ал байкени деги көргөн эмеспиз, бир укчубуз ушундай Эсенбек деген экен, анан Таластан экен деп укчубуз да. Анан деги эле бир да жолу көргөн эмесмин мен ошол байкени кошуна болуп туруп. Эже ошо өзүнүн бир кичинекей комогу бар болчу, ушул комокту иштетчи. Ошо биз ушул жерден соода кылып, деги эле көргөн эмеспиз. Эже өзү ошо берки жана Каныбек, Жаныбек деген эки уулу бар эле, ошо экөө тең кайтыш болуп кетишти. Ошолордун күчү менен эле салган эже ушул калганынчы. Биз ошо көчүп келгенде ошо кичинекей эле могу времянкасында эле турчу. Анан биз укканыбыз эле ошондой экен, атасы ошол жак деп эле укканбыз, бирок баягы көргөн да эмеспиз. Анан эми бул кыргыздын законунда, кыргыздын өзүнүн менталитетинде деле же бир закон боюнча алганда деле бул үй Сайкалдын өзүнө эле тиешелүү болуш керек болчу. Анан ортодон кандайча азгырыктарга кирип кеттиби ал байке, кандайдыр бир себептер менен же бир алдамчылдардын жолуна, мындай колуна түштүбү, кандайдыр бир себептер менен ошо угуп атабыз, үйдү башка бирөө, ошол Момбеков деген байке, анан дагы бир адвокатка өтүп кетиптир деп. Эми Момбеков байкени деген билебиз, ошол ооба, көрүнүктүү эле киши эле, эң жана бийликтеги болуп аткан туура эмес иштерге күйүп пышып эле, жаны ачып, элге алып чыгып ыр менен, ошондой адилетсиздикке каршы күрөшүп эле жүргөн байке катары билчүбүз. Анан бирок бул жерден эмнеге өз кызыкчылыгына келгенде башкача эмеге өтүп кетти, ошого түшүнбөйм мен. Мисалы, байкени сыйлачумун, анан эми ушу чырылдаган бир кичинекей бир тырмактай кыздын ошого тиешелүү үйдү, жетим кызга тиешелүү үйдү талашып атканына мен таң калам да. Ошо туура эмес болуп атат бул жерде, биз туура эмес деп ойлойбуз. Эми эгер закон, ошол бийлик башындагылар, соттор ошо туура чечим кабыл алып берип, бул үйдү ошо Сайкалга тиешелүү, ошо Сайкалга эле чечип берет деген үмүттөбүз. Эжеке, апа, сиз дагы кошуп. Саламатсыздарбы. Мен бул жерге 98-жылы көчүп келгем, ошол кошуна болуп Какен эжелер менен. Ошондо эже айтып, Сайкал силердин эме, өзү таластык болобуз, силердин кызыңар деп Сайкалды ошо биз кызыбыз кылып алып жүрчүбүз да. Анан кийин ал байкени вообще мен көргөн жокмун. Мына ошондон бери ушул жерде жашайбыз. Байкени даже мен көргөн эмесмин, кандай киши экенин да билбейм. Биз келгенде ошо комогу эле бар болчу эженин, биякта ушу балдар менен эле курганын билем. Анан Момбеков дегенди мен мындай сыртынан билчүмүн, талас катары билип, аны аябай сыйлап жүргөн киши болчу, акын киши депчи. Анан мен өткөндө телевизордон көрүп эле таң калып калдым, тиги ушундай киши ушундай барабы, ушундай жолго депчи. Эми Сайкал мындай карасаң, ошо өзүнүн эле кызы да, мисалы, таластык да, таластык. Анан таластар негизи кең пейил, жакшы адамдар болчу эле. Ал мындай кандай болуп калды, өзүбүз да түшүнбөй жатабыз. Бул туура эмес го. Бул негизи Сайкалдыкы. Мына анын бир туугандары да кайтыш болуп кетти. Сайкалдын беш баласы менен, тиги агасынын да мындай жети баласы менен, мынакей ал да жетим балдар ушул жерде турат. Какен эже да өмүр бою. Агасынын балдары турат. Агасынын балдары да турат ушул жерде, жетим балдар турат да. Анан кийин ал келин да жакшы келин эме кылыпчы. Анан көрүп эле жүрөгүм ооруп эле ушинтип атат да, туура эмес го ушунусучу. Эми мына биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич эми азыр ушуну адилеттүүлүк кылып атат, ушуларды эме кылыпчы, жардам берет го деп ойлойбуз. Биз өзү кичинекей Орокто, кичинекей эле айылбыз, ары кошкон айыл эмелер, адамдарбыз, таластык, оштук дегенде бир туугандайбыз. Сайкал да өзүбүздүн кызыбыз, мисалы, биз эме кылыпчы. Анан ушуну туура чечип берсе, тиги арбак деле, эже деле козголуп атат окшойт, ушу арбагы да ыраазы болсунчу, эженичи чечип берсин. Өкмөт да карасын, канча кишиге жардам берип атат, мисалы, Ташиевтерди жардам берсин, биз силерден суранычыбыз. Үй сурап аткан жери жок, бирдеме Ооба да, берип аткан жок, өзүнө тиешелүү үйдө өзүнө эле калсын. Өзүнө эле калсын да. И анан мындай болбойт адилетсиз. Мына биз эле картайып турабыз, эртеңки күндө кандай болуп, бирөө келип эле сенин үйүңдү минтип кеткен болбойт го. Бирөөгө дарственный кылдыбы, кандай, билбейбиз да анычы. Ал тиги байкуш чал, может, эмеде жатса, алдап деле алып коюшту керек, мен ойлойм ушунучу. Тигилер жөн эле жаздырып алды го. Ар кандай оорулар да бар турбайбы. Ооба да. Анан кийин жанакы биздин талас кишибизге, Момбековго уят эле нерсе го деп ойлоп атам. Бүт Таласты позорить этип атат мындай карасаңчы. Өзү известный эле киши, акын киши. Анан эме туура эмес го деп ойлойм, ушуну чечип берсин туура. Ассалому алейкум, агайын туугандар, кыргыз элим! Мына бүгүн дагы бул адвокат балдар биринчи эмес, эки жолу келип атат. Бул үйдүн ээси Рахматоолур эжекебиз, Какен эжекебиз өтүп кетти эле. Анын уулу Каныбек, анын уулу Жаныбек, алар да өтүп кетти. Ыймандар жолдош болсун дейбиз. Анан мен бирден бир элимден жана биздин президентибиз Садыр Жапаровдон, УКМКнын жетекчиси Ташиев Камчыбектен жана башка атка минер адамдардан суранар элем: ушул ишти алып барып аткан адамдарды ора кылбай эле калыс чечип берсеңиздер, суранар элем. Ошол элибизде бүгүнкү күнү жетиштүү, жакшы, кубанычтуу кабар угарып атабыз. Калыс иштердин баарын калыс чечип берип атат, иштерди туура чечип берип атат деп эл арасында жакшы жакшы сөздөр болуп атат. Андыктан мен ошол тилектештерге тилектешмин. Ошондой эле биздин ушул бүгүнкү мына Сайкал карындашымдын, менин кызымдай эле болот, кызым менен тең классташ өскөн ушул кызыбыздын ишинде оң чечтирип беришин суранам. Жана ушул Рахматулла тиги байкебиз бул жерде аш эле жасады, бир 5-6 жолу келип кеткендей болду болгону. Мен бул жерде кошуна турам. Анан калыстыгыбызды айтканда, ал кишинин бул жерге салган мээнети аз да. Баарын жанагы жок. Какен эжебиз эки баласы менен ушул бул жерде үйдү куруп, анан ошол байке Рахматоолу жакшы эле адам болчу. Ушул кызыма эле берем мен, кызымдан башка адамым да жок, кызымдан башка сыйынарым да жок. Ушу кызым эки дүйнө бактылуу болуп кетсин деп айткан сөздөр бар, уккам өз кулагым менен. Андыктан ошол арбакты сыйласак дагы, арбактын сөзүн туура көрсөк дагы, ушул кызыбызга чечип беришин, түз чечип беришин биздин ушул сот адамдарынан суранат да. Анан ошол бул эмне демекчимин дагы, ар дайым эле ушул мына бул жерде Жаныбектин, Каныбектин балдары турат, үйлөрү жок. Мына ушул Сайкал карындашыма миң мертебе ошону бошотуп берип, жашай бергиле деп, ушу бир туугандын балдарына көңүл буруп, жардам берип атканына мен абдан ыраазымын. Андыктан ошол балдардын, жетим балдардын жетимсиретпей, элибизде, журтубузда бир жакшы сөз бар: жетимдин башынан сыйлап көрсөң, башынан сыйпап өт дейт, ыраазычылык кылып бетинен өпүп кет дейт. Андыктан ошол элибиздин сөзүндөй эле ушул сот өкүмдөрүнө, сот. Кызматчыларынан сурар элем, ушул түз чечип берип коюңузчу. Ал эми Момбек байке, Момбеков байке, сизге чоң уят эле иш. Ушундай атактуу, даңктуу, этектүү, жеңдүү, жакшы адамсыз, кыргыз элине таанымал. Анан ушундай тескери ишке барып атканыңызга мен абдан өкүнүп турам да. Андыктан ошол дагы да болсо арызыңызды жазып, ушул Сайкал карындашыбызга жардам берип коюңуз. Наоборот, эми Момбеков байке дейинби же замандаш дейинби же курдаш дейинби, тең тушум дейинби, сага чоң уят. Анан эгерде дагы эле ушул тескери оюңузду ишке ашырганга аракет жасай берсеңиз, биздин Орок эли Жолукпойсуз бияка. Бияка баарыбыз чогулуп, тиги Верхний Орок, Нижний Орок, баары Орок эли Каныш эжени тааныган, Каныш эженин уулу Каныбек, Жаныбек менен иштешкен адамдар баары чогулуп митинг өткөзөбүз дешип атат. Андыктан эсиң барда этегиң жий дегендей, эстүү болуп кала бериңизчи, мен сизден суранам. Сайкал Эсенбекова бийликтен үй же жардам сурабайт. Болгону апасынан калган үйдү өзүнө каттатып алууга көмөк берүүсүн суранат. Урматтуу президент Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, сизге кайрылуум. Ушул видео сизге жетет деген үмүттөмүн, ушу справедливость болот деген үмүттөмүн. Ушу 3 жылдан ашык мен өзүм салган, апамдын эмгек менен салган үйүн өзүмө ала албай атам, справедливость болбой атат. Биз тааныбаган эле Момбековдор үйүмдү талашып атышат. Мен силерден акча, жаңы үй сурабай элемин, ушу апам салган эмгекти мага алып беришиңерди суранам. Биринчи экспертизада чыкты, атам ошо деменция, невменяемый психический оорулары бар экен, ошондой состоянияда жазылгандыгы. Бирок экинчи, үчүнчү экспертиза тигилер жака болду. Бул кандай түшүнсө болот? Бул деген ошо акча берип эле, башкача бир жолдор менен өзүнүн бир связьдарын подключать этип, ушу бүтүрүп атышат окшойт. Биз дагы ушу беш балам бар, жеңем биякта, байкемдер каза болгон, өтүп кеткен, апам жок, атам жок. Жеңемдин ошо жети баласы биякта. Жеңем дагы мигрант, иштегени кетти, ушу балдарымды багайын деп. Алардын азыр барар жери жок. Ушинтип кичинекей балдар биякта азыр жашап атат. Ошо аларда жетим балдар да бар. Ооба, атасы жок, ошо байкем каза болгон. Ошо байкем, мамам каза болоору менен булар, Момбековдор чыкты сразу документтерди чыгарып, бизге завещание жазган деп. Ал эч кандай тууган эмес, эч ким эмес, бизге бир да жолу бияка келген эмес. Мына Орок эли, кошуналарым баары чыгып атат, баары свидетель, что бул жакта ал менин атам, ни Момбеков, эч ким эч качан келген эмес биякта. Мамам болуп, байкелерим болуп, мен чоңойгом. Керек болсо Ороктун баары ошо чыгып кимисинен сурабагыла, Нижний Орок, Верхний Орок, баары тең ошо биз тарап мени тааныйт, апамды таанышат. Бул үйдү апам өз эмгеги менен салган. Ушул үйдү мага чечип беришиңерди. Ушу 3 жылдан ашык уже соттор дагы эзилип бүттүк, чуркап ушу беш бала менен. Ошо биз тарапка чечип беришиңизди, ошо апам салган өз эмгеги менен, мен единственный наследникмин, ошо мага чечип беришиңерди суранам. Ошо ишти карап беришиңизге ишенем. Бийлик тараптан да тиешелүү көңүл бурулат деп ойлойбуз. Анткени жетим жесирлердин акасын жеген оңбой турганын жана Кудайга да жакпай турган иш экени баарыбызга маалым. Ал эми жагдай кандай өнүгөт, «Стоп беспредел» медиа порталы көз салып турмакчы.